Жапалакта, жаңы конушта жеринин аянты 7 сотук болгон сатылуучу жер участок чыкты. Алуучулар барбы? Туура формадагы, узун турасы 20га 35 болгон сонун жер экен. Видеонун аягына чейин көрүңүздөр. Суу, свет, прожектор, баардыгы бар. Анан жакшы жери, канализация наркы көчөгө келиптир. Бул жака секин тартылып аткан учуру. Жер тегиз, пустой. Караңыздар, 7 сотук. Эми жүрүңүздөр, келүү жолун түшүндүрүп алайын. Мен турган жер, туугандар, бул Ош Ноокат жолу. Мына, байкаңыздар. Шаар жактан келген болсоңуздар, Жапалактын центри бар. Андан өтөсүздөр. Өтүп, ДЭУга жетпей, мына бул жер Учардын повороту. А дальше уже ДЭУ. Ага жетпей, мына оңго буруласыздар. 200 метр жүрөсүздөр түп түзчү. Анан оң жактагы төртүнчү көчөгө бурулуп, бир аз эле бассаңыздар, сатылуучу жерибиз жайгашкан. Достор, келүү жолун түшүндүргөнчө, сатыла турган 7 сотук жерге дагы келип калдым. Мен көрсөткөн даректер боюнча жүрүп келе бересиздер. Асфальт көчө менен кирип эле, мына оң тараптагы көчөгө бурулуп кирсеңиздер, сол тарапта ушул жер сатыкка чыгып атат. Жанагы Ош Ноокат чоң трассасына дагы жакын экен. Кийин келип көрүп кетесиздер. Суу бар, свет бар, прожекторлор коюлган. Анан жакшы жери, бул жакта ээси айтып атат, наркы көчөдөн уже канализация келип калыптыр наркы көчөгөчү. Бул жака деле жакынкы күндөрдө канализация кирип калат экен. Өтө сонун болот канализация кирип калса. А газ деле секин келип калат. Ушинтип өнүгөт, достор. Ушул пустой 7 сотук жер сатыкка чыгып атат. Төрт бурчтук, квадратный, сонун жер экен. Узун тураларын түшүндүрөйүн сиздерге, достор. Көчө тарабы 20 метр болот, ичкериге 35 метр болот, достор. Пустой, каалагандай фундаментти куюп, үйдү саласыздар, каалагандай жайланышасыздар, кудай буюрса. Кызыл китеп бар, албетте эле. Эми кызыл китеби жок кантип сатат эле жерде? Кызыл китеп бар. Вариант обмен жолдорун ээси менен сүйлөшөсүздөр. Квартирага же да бир башка бир машина сашина да бир башка нерсеңиздер болсо, айтып көрөсүздөр да. Балким, унап калат, балким, мына акчага сатам деп калат. Ал жагын ээси менен өзүңүздөр сүйлөшүп көрөсүздөр. Жапалактын мындай жаңы конушу деп койсом дагы жаңылышпайм, аралаш билишимче. Мына, байкаңыздар, достор, көрдүңүздөрбү, тегиз экен. Мындай туура формадагы жер да, мындай кыйтык же дагы бир үч бурчтук жер эмес, төрт бурчтук сонун жер экен. Жакшы, лайктан басыңыздар, дос тааныш, тууган урук, группа, бүт баардык тарапка жибериңиздер, алар дагы кирип көрүшсүн. Жер издегендер азыр ошончо, жер издегендер ошончо, достор. Түшүндүрө алдым а? Суу бар, свет бар, прожекторлор коюлган, канализация наркы көчөдөн мына бери жака карап келип аткан кез экен. Азыр кийин келгениңиздерде да көрөсүздөр, жолдорду чукулап эле бир нерсе кылып атышат. Демек, ошол канализация болгон болот. Өткөндө чукулап атат эле да, уже жабып коюптур. Значит, канализацияны алып келген да. Мына, үйлөр көп, байкадыңыздарбы? Баасы 60 000 долларга бааланды, и бул айтылыш баасы. Ээси деле мындай түшүрүп берет. Ээсинин номерин экранга жазып койдум, өзү менен сүйлөшөсүздөр. Баарыңыздарга ийгилик, аракетти кылыңыздар. 60 000 доллар, кеми бар.